Саламатсыздарбы? Биздин тема азыркы кыргыз тилинин алфавити, графикасы жана орфографиясы. Ал эми азыр алфавит деген эмне деген суроого токтоло кетели. Грек алфавитинин эң башкы эки тамгасынын альфа жана бета аталышынан алынган, жазуу системасында колдонулган жана белгилүү бир тартип боюнча жайгаштырылган тамгалардын топтому. Kırgız alfabeti 36 tamgadan turat. Alardın içinden 8'i ündü tıbış, 22'si ünsüz tıbış. İkisi cumşartı cana acıratı belgileri, dağı 4 tamga ündü cana ünsüzdün aykalışın bildiret. Alar, ye, yö, ya, yu. Kırgız dilinde 14 tıbış var. Alardın 8'i kıska ündü, 6'sı sozulma ündü. Kıska ündüler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Sozulma ündüler A, O, E, Ö, U, Ü. Tilin katışına karay ündüler, con ündüler, içke ündüler. Con ündüler A, I, O, U. İçke ündüler E, I, Ö, Ü. Caktın katışına karay ündüler, ken ündüler, kuş ündüler. Ken ündüler A, E, O, Ö. Kuş ündüler I, U, Ü. Erindin caktına karay ündüler, erinçil ündüler, açık ündüler. Erinçil ündüler O, Ö, U, Ü. Açık ündüler A, I, E, I. Ал эми графика эмне экенин токтоло кетсек, графика гректин графика, графо деген сөздүн алынган. Бизче которгондо жазуу, чийүү, сүрөт тартуу дегенди билдирет. Графика сүрөт өнөрүнүн түрү. Буга сүрөт, гравюра, монография жана башкалар кирет. Негизи литография жана сүрөт болгону менен өзүнө тиешелүү көркөм каражаттары бар. Графика тамгалар же тигил же бул тилдер менен алардын айкаштарынын ошол тилдеги түбүштөр менен алардын айкаштарына болгон катышын жөнгө салуучу эрежелердин топтому. Графика алфавиттеги кайсы тамга аркылуу тилдеги кайсы түбүш, фонема белгиленет деген эрежелердин топтомун түшүнүүгө болот. Жана графиканын 3 түрү бар. Бул пиктографиялык, идеографиялык жана фонографиялык жазуу. Орфография. Орфография сөз жана сөз мүчөлөрүн туура жазуу эрежелери, демек ал адабий тилдин жазуу нормаларын аныктоочу эрежелер системасы. Орфографиянын 3 принциби бар. Биринчиси фонетикалык принцип. Бул принцип сөз же сөз мүчөсү кандай айтылса, ошол боюнча жазуу жагын жөнгө салат. Мисалы, кыргыз тилиндеги уңгу жана мүчөлөр кандай айтылса, ошол боюнча жазылат. Ат, эт, от, өт жана башка сөздөр мисал болуп бере алат. Кийинкиси морфологиялык принцип. Бул принцип морфемалардын бир түрдүү жазылышын жөнгө салат. Айрым уңгулар мүчөнүн башкы тыбышынын таасири менен соңку үнсүзүн өзгөртөт. Үчүнчүсү бул салттуу же этимологиялык принцип. Бул принцип негизинен жазуу сызуусу эчен кылымдар бою өнүккөн тилдерде гана колдонулат да, айтылышы өзгөрүп кеткен сөздөрдү өзгөртпөй, мурунку калыбында жазууда жетекчиликке алынат. Орус тилинде басымсыз муундагы О тыбышы А болуп окулат, бирок жазууда эски орус ымласы боюнча О менен жазылат. Мисалы, молоко айтылышы молоко, соловей айтылышы соловей жана башкалар. Ал эми орфографиялык каталарга басым жаза кетсек, созулма үндү менен келген бир муунду К тыбышы бүткөн сөздөн кийинки барыш жөндөмөнүн башкы үнсүзү түшүрүлүп айтылат да, бирок жазууда барыш жөндөмөнүн башкы үнсүзү сакталып жазылат. Ката жазылышы бул жаакка, жээкке, суукка. Ал эми туурасы болсо бул жаакка, жээкке, суукка. Созулма үндүлөрдү кыска үндүлөр менен же болбосо туура эмес алмаштырылып жазуудагы кетирилген каталарга кайрыла кетсек, катасы кече, деңгел, кээде, кээ-бир. Ал эми туурасы кече, деңгел, кээде, кээ-бир. Жана ошондой эле кыргыз тилинде көп кетирилген бул йоттошкон тамгалар менен болгон каталар. Катасы бул киет, тиет, кайыр. Ал эми туурасы киет, тиет, кайыр. Морфема соңунда з тыбышынын с, ч каткалаң үнсүздөрүнүн таасири менен каткалаң с тыбышын өтүп айтылышы. Анын таасиринде жазууда ката кетирилет. Мисалы, айтылышына карай ката жазылышы сөзсүз, тузсуз. Ал эми туурасы сөзсүз, тузсуз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.